Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Бүгүн число 29-март 2025-жыл. Ноокат шаарындагы бүгүнкү эртең мененки курс. Достор, бирден лайкты басыңыздар. Бүгүнкү арапа, эртеңки айт майрамыңыздар менен, орозо айт майрамыңыздар менен, туугандар, баарыңыздардын орозоңуздар кабыл болсун. Погода сонун болуп ачылды. Мына, туугандар, бүгүн рубль кандай болуп калды, чогуу көрөбүз. Бирден лайкты басып коюңуздар. Мына, туугандар, Байчин банкта рубль болсо 1,010 экен, доллар 86,50, евро 93,20, казак теңгеси болсо 0,120, 0,115 экен. Туугандар, эл өтө көп бүгүн, баардыгы продукт кылып, нары бери болушуп, эл өтө көп. Кийинки банк Азия банкта болсо, бул жерде дагы 1,010 экен, туугандар. Мына, туугандар, банктын алдыларында дагы эл өтө көп бүгүн. Акча алмаштыруучу жайларда рубль 1 сом экен, туугандар. Буюрса, эртең иштебейт экен банктар. Биринчи күнү дагы өтө чоң жакшы жаңылык менен бөлүшөбүз деген жакшы үмүттөбүз. Мына, туугандар, бул жерде эмнеге 1 сом? Буюрса, мына ушинтип видеобузду жыйынтыктайбыз. Алла ыраазы болсун баарыңыздардан.